Бийиктордун кучагындагы Хагулак көмүр кесими деңиз деңгээлинен 2000-2,5 метр бийикте жайгашкан. Мында кара алтындын 56 миллион тонна запасы бар. Андыктан бул жакка чыптык инвесторлордун кызыгуулары өтө зор. Жергебиздеги ушул байлыкты биргелешип өздөштүрүүнү көздөгөн Кытайлык Шанси Коал Инвестмент Групп компаниясы учурда кендин кылтышын сыйроо менен бирге эле 80 000 тонна көмүрдү белендешкен. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы менен түзүлгөн келишимге ылайык өндүрүшкө делинген каражаттын 60% алар тарабынан кошумчаланды. Учурда мында отун өндүрүү менен 179 адис алектенсе, 69 жергиликтүү тургундар. Биз менен кошо жакта ушул Мүнкүш айылынын тургундары 50'ге жакын киши эки вакта биригип кызмат кылабыз. Айлыгыбыз жакшы, убагында алып атабыз. Условиялар жакшы, дагы жашар жакшырылып атат. Булай болсо спорт залдар салынып атат. Кудай буйруса эми көмүрдү экспортко чыгара баштасак, мындан ары айлыктар да көбөйөт деп атат кудай буйруса. Министрлер кабинетинин төрагасы мында болгонунда дароо эле жумушчуларга сүрөн шарттарга кызыгып, ишкана жайгашкан жер ээлери минкустардын кээ бир социалдык маселелерин чечүүнү унутта калтырбоо зарылдыгын баса белгиледи. Ага берилген маалыматтарга таянсак, ишкана айылды ичүүчү таза суу менен камсыздоону өз жоопкерчилигине алууда. Мындан тышкары жакында эле жергиликтүүлөргө жүргүнчүлөрдү ташуучу унааны белек кылышкан. Буга канааттанган Акылбек Жапаров көмүр газынын жүрүшүнө да кызыкты. Калориясы 5500. Минималь 5500. 5500дан 7,5га чейин проектний эмес боюнча. Анан ошону эмеге лаборатория кандай показательдерди берди? 5500 берди, биз жаңы эле тестке тапшырып алдык. Анан жана импорт замещенияга 180 000 тоннаны быйыл тестке деп буюрса пландап атабыз. Кытайлык компания бир эле отун өндүрүү менен гана чектелбестен көмүрдү байытуу фабрикасына кошмакчы. Эгер ал жүзөгө ашса, экологияга анча зыян келбей, отундун брикет түрү өндүрүлөт. Мындай жагдайда чаң сапырылбай, абанын алда канча тазаланары күтүлөт. Бул ишканабыздын кубаттуулугу жылына 2 миллион тонна көмүрдү кайра иштетүүгө мүмкүндүк берет. Уштапта анын техникалык, экономикалык негиздемеси даярдалып, түбүн түптө жумуштар башталып калды. Эгер баары шыдыр жүрсө, курулушту ушул жылдын июль айларында баштап калабыз. Ошол эле учурда төрага ушул өндүрүш объектисин жана айылдыктарды үзгүлтүксүз электр менен камсыздоо маселесинде козгоп, кур дегенде 300 мегаваттык тетти куруу сунушун киргизди. Чынында эле мындай көрүнүштө калк муктаждыктарынын орчундарынын бири оң жагына чечилмек. Она должна выделять нам электроэнергию. Мы тут тепло куда можем девать? В первую очередь нам электроэнергия. Ну, в общем, ТЭЦ нам нужен. Хорошо, для начала 300 мегаватт, но нам нужен минимум 550 мегаватт ТЭЦ. Биз эми экологический экспертизадан өткөзүшүбүз керек да, проекция болсо. Бизде эмеси бар да, ТЭС бар да. 600 блоктон 2 агрегат ТЭС бар. 300-дөн 2. 600-дөн 2 жасалган даяр, даптаяр турат. Оңдой берди болуп, мунун үстүндө иштер эч ага башталган. Анын чыгымдарын да кытайлык өнөктөштөрүбүз өздөрү көтөрүшмөкчү. Биз кубаттуулугу 500 мегаваттык тетти курууга абдан эле куштарбыз. Азыр ага сарптаучу сумма эсептелүүдө. Бардыгы такталып бүткөн соң жумуштарды дароо баштайбыз. Чындыгында курулушту кыска мөөнөттө аяктай салууга мүмкүн эмес. Биздин божомолубуз да ал 2 жылдан кийин пайдаланууга берилет деп турабыз. Негизинен келечегинде жогорудай салмактуу жумуштар жасалуучу отун энергетикалык тармактар үчүн өткөн жыл ийгиликтүү болду деп эсептейт Акылбек Жапаров. Анын пикиринде кыш айларында бир кездегидей кара алтын тартыштыгы деги эле сезилбеди. Ал эми кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын чет өлкөлүк инвесторлор менен өз ара кызматташууларын кеңейтиши кыргыз экономикасын дагы бир тепкичке көтөрүүгө өбөлгө. 1,314,000 тонна көмүр казып чыгардык. Кудай буюрса Бишкек шаарын 6 топаз ачканбыз. Аякта где-то 80 000 тоннадай көмүр саттык. Элге 4700 сомдон арзан көмүр саттырдык. Болушунча ТЭЦке азыркы убакта 330 000 тоннадай көмүр ташып койдук. Министрлер кабинетинин төрагасы таанышып чыккан Агулак көмүр кени Минкуш шаарчасынын чыгыш тарабындагы тоонун боорунда жайгашкан. Кен чыккан жердин лицензиялык аянты 291,1 гектар. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Чумгал району.